бөлүмдөрдө Басталыш китебинде окуп кеткендей эле Кудайдын ушунчалык жаратуучу, Кудай жараткан эмнени жаратпасын баардыгы жакшы экендигин биз караганбыз бир туугандар. Кудай ар бириңиздерге батасын берсин. Эгерде кимде ким ошол Башталыш китебин окуп жаткан болсо, чын деле аябай кызыктуу китеп, анткени ошол аркылуу биз Кудайдын кандай жаратуучу экендигин, Кудай канчалык сүйүүгө толгон Кудай экендигин, Кудайдын керемет Кудай экендигин биз көрө алат экенбиз. Кудай жардам берсин ар бирибизге. Кудайга рахмат бир туугандар, ушул бүгүн болсо биз Башталыш китебинин 3-чү бөлүмүн карап кетебиз. Өзгөчө ошол 3-чү бөлүмдө бир кайгылуу окуяга түшүп болобуз. Анткени бул жерде болсо Адам ата менен Обененин күнөөгө батышы жөнүндө окуйбуз. Биз 2-чү бөлүмдө болсо карап кеткенбиз бир туугандар, Кудай адамды топурактан жараткандыгына, анан ага болсо өмүр демин бергендигин, андан кийин Кудай адамды Эден багына жайгаштырып, адам болсо ушунчалык сонун жерде жашаган, бирок ага жоопкерчиликтүү иш тапшырган болчу, баардык ошол жердеги жаныбарлардын үстүнөн ал бийлик кылыш керек болчу, андан кийин Кудай бир чоң тапшырма тапшырган болчу: баардык дарактардын жемиштеринен жесең болот, бирок Эдендин ортосундагы дарактын бир даракты жемишинен жебеш керек болчу. Ал дарак болсо жакшылык менен жамандыкты билдирип турган дарак болчу. Тилекке каршы адам жалгыз болчу, аябай кыйын абалда болчу, ага ылайыктуу жардамчы табылбады. Жаныбарлардын арасынан, канаттуулардын арасынан, суу жаныбарларынын арасынан дагы ага жардамчы табылбагандыктан Кудай аны катуу уктатып, кабыргасынан алып ага ылайыктуу жардамчы жаратып берет — Обону. Кандай деп ойлойсуздар бир туугандар? Биринчи аялды көргөндө эмне дейт адам? Уйкудан ойгонду, аялды көргөндө: бул менин сөөгүмдөн чыккан сөөк, денемден чыккан этимен чыккан дене, деп мындай аябай кубаныч менен кабыл алат да, бул аял деп аталат депчи. Карасак аябай кубанып, алар жакшы жашап жүрүшкөн, бирок жамандык сырттан кирет да. Бул жөнүндө биз Башталыш китебинде 3-чү бөлүмдө окуп кетебиз бир туугандар. Башталыш китебинде 3-чү бөлүм 1-чү аяттан мындай окусак: Кудай Теңир жараткан баардык талаа айбанаттардын ичинен жылан эң куу эле. Ал аялдан: Кудай чын эле бейиштеги эч бир дарактын жемишинен жебек эле, деп айтты беле? — деп сурады. Аял жыланга мындай деп жооп берди: дарактардын жемиштеринен жесек болот. Кудай өлүп калбашыңар үчүн бейиштин ортосундагы бир гана дарактын жемишинен жебек эле, ага тийбек эле, деген. Ошондо жылан аялга: жок, өлбөйсүңөр, бирок Кудай силердин анын жемишинен жеген күнү көзүңөр ачылып, жакшылык менен жамандыкты билген Кудайдай болуп калаарыңарды билет, деди. Аял дарактын жемишинен жегенге жакшы экенин, көзгө сүйкүм экенин көрдү. Ал бирин бергендиктен аялды өзүнө тартып турду. Аял анын жемишинен алып жеди, анан күйөөсүнө да берди, ал да жеди. Ошондо экөөнүн тең көздөрү ачылып, өздөрүнүн жылаңач экенин билишти да, анжыл жалбырактарын бириктирип тигип, өздөрүнө ал жапкыч жасап алышты. Күн салкын болуп турганда бактын ичинде жүргөн Кудай Теңирдин үнүн угуп, адам менен аялы Кудай Теңирдин жүзүнөн качып, бактагы дарактардын арасына жашынып калышты. Ошондо Кудай Теңир адамды: сен кайдасың? — деп чакырды. Адам: бактан сенин үнүңдү угуп коркуп кеттим, анткени мен жылаңачмын, ошондуктан жашынып калдым, — деди. Кудай андан: жылаңач экенин сага ким айтты? Мен сага жегенге тыюу салган дарактын жемишинен жедиңби? — деп сурады. Ошондо адам: сен берген аял мага дарактын жемишинен берди, мен жедим, — деп жооп берди. Анан Кудай Теңир аялдан: бул эмне кылганың? — деп сурады. Мени жылан азгырды, ошондуктан жедим, — деп жооп берди аял. Ошондо Кудай Теңир жыланга мындай деди: ушуну кылганың үчүн баардык малдардын, баардык талаа жаныбарлардын ичинен сага каргыш тийсиң. Сен эми бооруң менен жылып, өмүрүң өткөнчө топурак жейсиң. Аял өкөңөрдүн ортоңорго, өкөңөрдүн тукумуңардын ортосуна кастык коем. Аялдын тукуму сенин башыңды жанчыйт, сен болсаң согончогун чагасың. Аял болсо мындай деди: кош бойлуу кезиңде кайгыңды көбөйткөндөн көбөйтөм, балдарыңды ооруп төрөйсүң, күйөөңө тартылып турасың, ал сага үстөмдүк кылат.
Адам болса мындай деди: аялыңдын тинин алып андан жебе деп мен сага осуят кылган дарактын жемишин жегениң үчүн сен айынган жер карышка калды. Сен эми өмүрүң өткөнчө жерден азап менен азыктанасың. Жер сен үчүн тикенек, отоо чөп өстүрүп чыгарат, талаа өсүмдүктөр менен азыктанасың. Өзүң алынган жерге кайра барганыңча маңдай териң менен нан таап жейсиң, анткени сен топураксың, топуракка кайра барасың. Адам аялынын атын Ово койду, анткени ал жер үстүндө жашагандардын баарынын энеси болуп калды. Кудай Теңир адамга жана анын аялынын терин кийим кылып кийгизди. Анан Кудай Теңир мындай деди: мына адам биздей болуп жакшылык менен жамандыкты билип калды. Эми ал колун сунуп өмүр дарагынын жемишинен да жеп алып түбөлүккө жашап калбасын. Ошентип Кудай Теңир аны өзү жаратылган топуракты иштетсин деп Эйден багынан кууп чыкты. Адамды кууп чыккандан кийин чыгыштагы Эйден багынын жанына өмүр дарагын баруучу жолду кайтып өтүүчү керипти жана айланып турган отту кылычты коюп койду. Карасак биз бул окуяны окуган чыгарбыз, же болбосо биринчи жолу окуп жаткандырбыз, бирок биз билсек болот, биринчи ошол күнү кирип атканда шайтан жыланды колдонот. Жылан ушунчалык акылдуу болгондуктан бул еврей тилинен грек тилине которулганда аябай акылдуу деп которулат экен. Анан элестетип коюңуздар, баардык жаныбарлар бар, анан ошол жаныбарлардын ичинен жылан ушунчалык акылдуу болгон экен да. Анан акылдуу болгондуктан шайтан болсо жыланды тандап алат. Анан жылан аркылуу аялга келип өзүнүн азгыруу иштерин, башкача айтканда мындайча айтканда күнөөгө батыруу жолун баштайт. Биз көрүп атабыз, ал суроо менен кайрылат: чын эле силер дарактын жемишинен жебегиле деп айтты беле, депчи. Суроо менен кайрылганда аял болсо ошол кандай маалыматы бар болсо ошол маалыматы менен жооп берет. Тилекке каршы алардын маеги улангандыктан сөздөр уланып акырында ал аялды азгырып баштайт. Азгырып ал өзүнүн максатына жетет. Максатына жеткенден кийин аял болсо ошол дарактын жемишинин жейт. Анын жеэрдин алдында ошол дарактын сүйкүмдүү экендигин көргөзөт. Эмне себептен ошондой кылып көргөзөт? Себеби дегенде аялда болсо башка маалымат келди. Кудайдын маалыматын эмес, ошол башка жат маалыматты ал кабыл алып, ошол маалыматка ишенди. Кудайдын сөзүн эмес, шайтандын сөзүн ишенип, качан ал ошол өзүнүн ошол Кудайдын сөзүнө эмес шайтандын сөзүнө ишенгенде, ошол нерсе күнөө аны өзүнө тартып турду. Биз Кудайдын сөзүнөн окуйбуз: ал билим бергендиктен дейт. Анан аял болсо жеди дейт да. Бүгүнкү күндө деле күнөө ушунчалык жакшынакай болуп көрүнөт. Биздин жашообузда дагычы өзүнө тартып турат. Тим эле ошол күнөө аркылуу рахат алгандай болуп сезилет. Бирок чындап айтканда анын аягы аябай ачуу менен бүтөт. Аял аны түшүнгөн жок башында. Ал адамга кайрылса болмок, адам ушуну жесек болобу деп Кудайга кайрылса болмок, бирок тилекке каршы аялдын өзүмчүлдүгүнүн айынан жыгылууга учурады. Ал өзү эле жыгылып калбастан адамды да чыкты. Кудай чын эле жардам берсе экен ар бирибизге. Чын эле күнөө бир адам аркылуу күнөө кирди. Күнөө аркылуу баардык адамдар Кудайдан ажырап калышты. Элчи Паул болсо жыйындарга эки жолу эскертет экен. Бул жөнүндө болсо 1 Тимотейге жазган катта 2 бөлүм 11-аяттан 14 аятка чейин: аял киши унчукпастан толук баш ийүү менен үйрөнсүн. Аял кишинин окутушуна, күйөөсүнө бийлик кылышына тыюу салам, ал унчукпасын. Анткени адегенде Адам ата андан кийин обене жаратылган. Адам ата азгырылган эмес, аял азгырылып күнөөгө баткан дейт да.
Карасак, экинчи жери болсо, бул биринчи Корунтуктарга жазылган 11-чи бөлүм 3-чү аятта айтып кетет. Обененин жылан өзүнүн куулугу менен алдап кеткенде эле силерди да кимдир бирөө машаяк жолунда жөнөкөйлүктөн жана тазалыктан четтетип, акылыңарды адаштырбаса экен деп корком. Карасак, чын эле ошол бүгүнкү күндө дагы аял киши аркылуу дагы канчалаган күнөөлөр кирет. Бүгүнкү күндө аял киши болсо бийлик кылгысы келет. Ошол көйгөйдү элчи Паул көргөн экен. Көрүп аял киши өзүнүн ордунда болуш керек деп айтат. Чын эле Кудай батасын берсе экен ар бирибизге. Адам атага ал жардамчы болуп жаралган аял. Ал адамдын угуш керек болчу, адамдан кеңеш сураш керек болчу. Адам болсо Кудайдан кеңеш сураш керек болчу. Биз билебиз, Кудай адамга сыноону берди. Ал эмне үчүн ошол сыноону берди? Себеби дегенде Кудай адамды карап көрдү. Тел алат бекен. Кудай ошол кичинекей нерседе ишенимдүү болот бекен деп адамга сыноо берди. Бирок ошол сыноодон ал өтпөй калды. Ал сыноо болсо кандай сыноо болчу? Бардык дарактардын жемишинен жегенге болот болчу. Бирок бир эле жемиштин дарагынан жебеш керек болчу. Ошол сыноодон ал өтпөй калды. Ал жыгылды. Жакыптагы өзүнүн катындан мындай деп айтат. Жакыптын каты 1-чи бөлүм 2-чи аяттан 3-чү аятка чейин. Бир туугандарым, башыңарга келген ар кандай сыноолорду зор кубаныч менен кабыл алгыла. Анткени сыналган ишениңер чыдамкайлыкты жаратканын билесиңер. Сыноону Кудай берет текшериш үчүн. Кудай сыноону Ыбрайымга да берген. Башталыш китебинде 22-чү бөлүм 1-чү аяттан 2-чү аятка чейин окусак, ушул окуялардан кийин Кудай Ыбрайымды сынады. Ал ага Ыбрайым деди. Ыбрайым болсо мына мен деди. Ошондо Кудай мындай деди. Жакшы көргөн жалгыз уулуң Искакты алып Мория жерине бар. Мен сага ал жердеги тоолордун бирин айтам, ошол жерде аны бүтүн өрттөлүүчү курмандыкка чал деди. Кудай Ыбрайымды да сынаган, бирок бүгүнкү күндө ошол сыноону ишенгендерге да берет экен. Ал эмне үчүн берет? Кудай өзүнүн кудуреттүү иштерин көргөзүш үчүн, биз Кудайга кайрылып, Кудайдын колдорун көрүшүш үчүн, Кудайдын сүйүүсүн сезишибиз үчүн ал бизге сыноолорду берет экен. Бирок сыноо учурунда дагы чыгуу жолун дагы берет. Жакыпта айтып кетет 1:13. Азгырылып жатканда эч ким Кудай мени азгырып жатат деп айтпасын. Анткени Кудай жамандыкка азгырылбайт жана эч кимди азгырбайт дейт да. Карасак, Кудай эч кимди азгырбайт экен. Жана бизге кандай азгырыктар келбесин, биз ойлобошубуз керек экен. Кудай мени азгырып атат, Кудай мынтип атат депчи. Эч качан азгырбайт экен Кудай. Кудай эч кимди азгырбайт экен. Азгырык болсо бул ар тараптан келет. Адам ата менен Обенеге сырттан келгендей, бүгүнкү күндө бизге дагы ар тараптан, сырттан, ичтен, өзүбүздүн күнөөкөр табиятыбыздын айынан келет. Иса дагы өзүнүн шакирттерине айтат. Матай 13-тө. Сыйынганда үйрөткөндө мындай деген сөздөрдү айтат да. Азгылышууга жол бербе, бизди жамандыктан сакта. Анткени падышачылык да, күч да, даңк да түбөлүккө сага таандык. Амин дейт да. Чын эле Иса Теңир ушул азгырыктар келбей коюп тургандыгын билген. Анан ал өзүнүн шакирттери кайрылганда бизге сыйынганды үйрөт деп айтканда ошол сөздү айткан экен. Азгырылышууга жол бербе деп сыйынгыла депчи. Чын эле азгырыктар бул сырттан келет экен, Кудай тарабынан келбейт экен. Кудайдын планында эмес экен бул азгырык. Карасак дагы чын эле Кудай жардам берсе экен ар бирибизге. Анан Иса дагы өзүнүн сөзүндө Лука жазган жакшы кабарда 17-чү бөлүм 1-чү аятта айтып кетет. Иса өзүнүн шакирттерине мындай деди. Азгырыктар келбей койбойт, бирок ким аркылуу келсе ошол адамга кайгы дейт. Бир убакта ошол Адам ата менен Обенеге шайтан аркылуу жыландын кейпин кийип азгырык сырттан келгендей эле бүгүнкү күндө дагы
азгырыктар келбей койбойт дейт Иса өзүнүн шакирттерине. Дайым азгырыктар келе тургандыгын айтат. Эми карап көрө турган болсок, сыноо келди. Сыноо келгенде Кудай адамдын тил алчактыгын билиш үчүн адамда Кудайга болгон ишенүүн далилдөөгө мүмкүнчүлүк берген. Канчалык деңгээлде Кудайга ишенет, канчалык деңгээлде Кудайга таяна тургандыгы жөндөчү. Анан Кудайдагы эч кимди мажбурлабайт экен, ал дайыма тандоо берет экен. Адамда да тандоо бар болчу. Качан обоне күнөөгө батканда адам болсо ал күнөөгө бат элек болчу. Анда тандоо бар болчу. Ал Кудайды тандап алса болмок, бирок тескерисинче жаратылган Кудай тарабынан жаратылган аялдын тилин укту. Кудайдын сөзүн эмес, аялдын тилин укту. Чын эле өкүнүчтүү абалы. Ал болсо Кудайды тандап алган жок. Ыйык жазууда дагы айтып кетет. Мыйзамды кайталоо китебинде 30-чу бөлүм 19-чу аятта: "Бүгүн силердин алдыңарда асман менен жерди күйөөгө тартам. Мен сага өмүр менен өлүмдү, алкыш менен каргышты сунуш кылдым. Өзүң жана укум тукумуң өмүр сүрүш үчүн өмүрдү тандап ал" дейт да. Кудай дайыма тандоо берет экен. Ал адамда күн сайын тандоо берет экен. Бирок сага жакшы болуш үчүн дейт да, өмүрдү тандап ал дейт да. Эми ушул Адам ата менен Обенеге эмне үчүн сыноо берилген? Себеби дегенде ошол жакшы менен жаманды айырмалоо үчүн берилген. Алар ошол учурда Кудайга кайрылганда бүгүнкү күндө биз билбейбиз. Биз канчалык Кудайдын керемет, Кудайдын курчоосунда жашайт белек. Бирок тилекке каршы алар сыноодон өтпөй калды. Бир кичинекей бала дагы жыйынга барып, анан ошол жыйында мен ошол Адам ата менен Обене болгондуктан мен күнөөгө күнөө кирип калды. Ошолордун алдына болгондо мен кылбайт болчумун дейт да. Такыр ошол жыйынга барганда ошентип наалып, анан айтат ошол сөздөрүнчү. Анан бир күнү ата энеси сыйынып, ушу балама кантип жеткизсек болот ошол. Чын эле бул деле ошо Адам ата менен Обенеден калышпаган күнөөкөр экен деген деп ойлананан бир күнү бир коробка таап, ошол коробкага жашырып, анан кийин жыйынга кетип атканда балам деп могул коробкага тийбегин, биз азыр жыйынга кетип атабыз, келебиз депчи. Анан бала болсо аябай ойлонот, эмне болгон коробка болду экен депчи. Кетет ата энеси, аябай ойлонуп, ичи бышып бышып ушунчалык баягы коробканы ача берет. Ача бергендин ичинде чымчык болот, учуп кетет. Аябай жаман абалда калат. Анан ата энеси келип, эмне болду балам, кандай ачпадыңбы тиги коробканы дегенде, анан бала тоба кылган экен да. Чын эле мен Адам ата менен Обенен ордуна болгондо дагы мен деле күнөө кылган болот экен деп ошондо түшүнүп жеткен экен да. Бүгүнкү күндө биз деле айтышыбыз мүмкүн, ушул Адам ата менен Обенен айынан ушул күнөө кирип кандай гана кыйын нерселерге учурадык депчи. Бирок биз билсек болот, биздин ошол күнөө ошол кандан канга өтүп келди. Бүгүнкү күндө ошол башында күнөө киргенден улам канчалаган ошол күнөөнүн айынан азап чегип келе жатабыз. Эми элестетип көрүңүздөр, стаканга сууну ала турган болсок, сууга болсо аябай тунук болсун, бирок кичинекей эле кандайдыр бир ууну кошуп кое турган болсо бүт бардык сууну булгайт. Ал тунук болуп турса дагы аны ичкен адам ошол замат өлүп калат. Ошол сыяктуу эле бир адамга күнөө кирди, күнөө болсо күнөө укумдан тукумга өтүп баратат. Анын айынан бүгүнкү күндө канчалаган кыйынчылыктарга учурадык. Эми бир туугандар, карап кете турган болсок, азгырыктар кандайча болгон? Биринчиден, шайтан Кудайдын сөзүн четке каккан. Ал болсо шектенип берди. Анан шайтан болсо аялга убадаларды берди.
жалган убадалар деди да. Анан адамга болсо кызыктуу максаттарды сунуш кылды. Анан ошол максатка кыска жол менен жетүүнү көрсөттү да. Бүгүнкү күндө деле ошол эле Эдендеги азгырып кеткен шайтан бүгүнкү күндө деле ошол эле шайтан экен да. Бүгүнкү күндө деле жалган убадаларды берет. Бүгүнкү күндө деле ушул кызыктуу максаттарды берет. Анан ошол максаттарга кыска жолдор менен жетүү жолдорун берет да. Анан чын эле адамдын күнөөсү эмнеде болчу? Адам күнөөгө жүрөгүнөн орун берип койду. Анан адам шайтанга ишенип Кудайдын сөзүнө шектенди. Эфестиктерге жазылган катта болсо 4-чү бөлүм 27-чү аятта айтат: шайтанга орун бербегиле депчи. Чынында ошол убакта аял шайтанга орун берди. Анан биз карап көрө турган болсок, адам күнөөнү ачык эле кылды. Азгырык адамдын эркин байлап, ачык эле тил албастык алып келди. Аябай өкүнүчтүү абал. Чын эле эми карап кете турган болсок, 1 Коринтуктарда 10-чү бөлүм 13-чү аятта: силер адам баласынын башына келе турган эле сыноолорго туш болдуңар. Кудай ишенимдүү, ал силердин көтөрө алгы сыноо менен сыналышыңарга жол бербейт. Сыноону көтөрө алышыңар үчүн сыноочунун да чыгуу жолун да берет дейт да. Адам ата менен Обенеге Кудай өздөрү көтөрө ала турган эле сыноону берген. Бирок ошол сыноону алар басып өтө албай калышты. Адам атаны күнөө кылбай койгонго куралдар бар болчу. Биз карап кете турган болсо, Кудай адамды акылдуу кылып жараткан болчу. Ал аябай билимдүү болчу. Ал Кудай менен сүйлөшө алган болчу. Ал түзмө-түз Кудай менен болгон мамилеси бар эле. Адамда болсо эрк бар болчу, ишеним бар болчу, толук маалымат бар болчу. Эгерде Кудай айтпаган болсо, адам Эден багындагы жемиштин жебегиле деп айтпаган болсо, анда бул Кудай өзүнүн сөзүнө каршы чыккан болмок. Бирок Кудай адамга жетишерлик маалыматты берген болчу. Эми куткарылуу мүмкүнчүлүгү. Адам күнөө кылып Кудайдын жараткан нерсесин бузду, башында эле Кудайга тил албай койду, сыноодон өтпөй калды. Бирок Кудай ушунчалык сүйүүгө толгон, ырайымдуу, боорукер Кудай болгон. Ушунчалык Кудай биздин куткарылуу планын башынан эле билген, башынан эле көрө билген Кудай болгондуктан, ал бизге куткарылуу планын ойлоп коюптур. Күнөө сырттан келди. Биз билебиз да, сырттан шайтан жыландын кейпин кийип келди. А шайтанга болсо күнөө өзүнөн келген. Ал шайтан болсо таң жылызы болчу. Периштелердин эң чоң даражадагы периште болчу. Бирок тилекке каршы ал өзүнө теке бердигин айынан жыгылды. Кудай болсо Башталыш китебинде 3-чү бөлүм 15-чү аятта сонун убада берген экен да. Аял өкөңөрдүн ортоңорго, өкөңөрдүн тукумуңардын ортосуна кастык коем, аялдын тукуму сенин башыңды жан чийт, сен болсаң согончугун чагасың дейт да. Кырсак Кудай Иса Теңирдин келе тургандыгы жөнүндө айткан экен. Иса Теңир бул кыздан төрөлгөн кыз Мариямдан, ал жер бетине жашап бир да күнөө кетирген эмес. Үлгүлүү жашап, жөнөкөй болуп, бир дагы күнөө кетирбей, ыйык жашап, андан кийин адамзатынын күнөөсү үчүн өлүп, бардык адамдардын күнөөсү үчүн азап чегип, курман болуп, айкашкан жашка өз эрки менен барып, ар бирибиздин күнөөбүз үчүн, сиздин, менин күнөөбүз үчүн курман болуп, өлүп, үчүнчү күнү тирилди. Бүгүнкү күндө Иса аркылуу куткарылуу бар экен. Ошол Кудай убада берген куткарылуусун мындан 2000 жыл мурун эле аткарган. Биз кандай бактылуубуз да, бир туугандар. Тозок менен отту көл бул адам үчүн даярдалган эмес, бул шайтан үчүн даярдалган. Бүгүнкү күндө шайтан ушунчалык аракет кылып атат, канчалаган адамдарды тозокко алып кетейин депчи. Эми болсо күнөөгө батуунун кесепеттерин карап кете турган болсок, бир туугандар, эмне болду күнөөгө батуу менен?
Биринчиден, адам Кудайдан бөлүнүп калды. Бир убакта ал Кудай менен сүйлөшүп турган, акесепет болсо, эми Кудай менен сүйлөшө албай калды. Кудайдын алдында күнөөлөрү тосуп калды. Ишая пайгамбардын китеби 59:2 айтат. Бирок мыйзамсыздыңар силерди Кудайыңардан бөлүп салды. Ал силерди укпаш үчүн силердин күнөөңөр анын жүзүн силерден бөлүп турат дейт. Анан бардык адамдар шайтандын кулу болуп калды. Бул жөнүндө Иса аларга мындай деп жооп берди дейт да. Жакан жазган жашык кабары 8:34. Чындыкты силерге чындыкты айтып коеюн. Күнөө кылган адам күнөөнүн кулу дейт. Силердин атаңар шайтан, силер ошонун кумарлуу иштерин аткаргыңар келет. Ал башынан эле киши өлтүргүч болчу. Чындык боюнча жашаган жок, анткени анда чындык жок. Жалган айтуу анын табияты, анткени ал жалганчы жана жалгандын атасы. Бардык адамдар өлүмгө дуушар болду. Римдиктерге жазылган катта 6:23 айтып кетет. Анткени күнөө үчүн жаза өлүм, ал эми Кудайдын белеги, Теңирибиз Иса Машаяга аркылуу бериле турган төлөк өмүр. Бардык адамдар толук бузулган. Бул жерде болсо Жеремия пайгамбарда китебинде айтып кетет. Жеремия пайгамбардын китеби 17:9. Адамдын жүрөгү өтө анткор, өтө бузулган, аны ким биле алат дейт да. Карасак ушунчалык адамдын күнөөнүн кесепетин айынан эмне болду да? Жаратылышка тийгизген таасири. Жаратылышка тийгизген таасири болсо мындай дейт. Башталыш китеби 3:18 жер сен үчүн тикенек, ото чөбөстүрүп чыгарат, дала өсүмдүктөр менен азыктанасың. Карасак чын эле жаратылышка да таасирин тийгизди. Анан жыланга дагы Кудай каргыш айткан. Жылан аябай акылдуу болчу. Анан ага айтат да, сен дейт топурак жейсиң эми депчи. Мелестетип коерсек, жылан башында, эгерде биз башын карасак, жаныбарлардын баардыгы чөп жешкен. Анан эми ал жылан топурак жеп калды, таштанды жеп калды. Анан жылан болсо баарына душман болуп калды. Ал адамга да душман болуп калды, анан адам дагы жыланга душман болуп калды. Кудай батасын берсин ар бирибизге. Чын эле Кудайдын бизге болгон сүйүүсүн, Кудайды даңктап, анын ысымын мактасак болот экен. Адам күнөө кылды, бирок Кудай адамды ошол күнөөдөн куткарыш үчүн Иса Теңирди биз үчүн жиберди. Ал келип биздин күнөөлөр үчүн курман болду, өлдү, тирилди. Кудай жамандыкты жакшылыкка айландырды бүгүнкү күндө. Ооба, бүгүн ойлошуңуз мүмкүн, мен кантип куткарылам, кантип бейишке барам деп ойлошуңуз мүмкүн, бирок бизде чыгуу жолу бар. Ыйык жазып айтат Библия, бейишке баруучу жол бир гана Иса Теңир экен деген. Чын эле Иса айтат, жол, чындык жана өмүр менмин, Кудайга баруучу жол бир гана менмин дейт. Кудай ар бирибизге батасын берсин.